Квадрат. Квадрат менен ромбтун окшоштугуну карагыла. Ромб менен квадратта бардык жактары бири-бириге барабар. Барабар жагын көрсөттүм. Эми эрежесин карайбыз. Бардык жактары барабар болгон тик бурчтук квадрат деп аталат. Анда тик бурчтук дегендигибиз үчүн мунун бардык бурчтары 90 градуска барабар болот. Бул 90 градуска барабар. Мунун бурчтары дагы бардык бурчтары барабар болот. Булар бири-бириге барабар. Эми квадраттын периметри силерге белгилүү. Бул дагы ромбко окшош эле. Bir жагыны 4кө көбөйткөнгө барабар. Эмне үчүн дегенибизде bir жагыбыз белгилүү болсо, мисалга 5 десек, анда мунун бардык жагы 5 периметрди тапканыбызда 4 жагын кошушубуз керек. 4 жолу 5ти кошуп отурбастан 5ти 4кө көбөйтүп койгонго барабар. Ал эми анын аянты эмнеге барабар болот? Квадраттын аянты биз жаңы эрежебизге келдик. Квадрат деген бул бардык жактары барабар болгон тик бурчтук деп. Анда тик бурчтуктун аянтын табыш үчүн эки жагыны көбөйтөт элек, узундук турасы. Бул дагы эки жагыны көбөйткөнгө барабар. Ошондо АДны көбөйтөбүз АВга. Эми биз башында жазып кеттик, АВ менен АД барабар деп. Анда АДны биз А деп белгилеп алсак, андан жалпы аянты А көбөйтүлгөн А. Бул бизге кыскача берилет экен. Адан 2, башкача айтканда Анын квадраты деп аталат экен. Эми карама-каршы чокуларын туташтырып көрөбүз. Бизде эмне пайда болду? Сөзсүз түрдө 2 3 бурчтук пайда болду. Болгондо дагы bir burcu 90 gradusga barabar болгон тик бурчту 3 бурчтук. Ошол диагонал 2 барабар 3 бурчтукка бөлөт. Кайсы 3 бурчтуктар? А, Б, С 3 бурчтугубуз барабар. 3 бурчтук А, Д, С 3 бурчтугуна барабар. ВД аркылуу дагы диагонал жүргүзөм. Эми тик бурчтук менен квадраттын айырмасын байкагыла. Экөө да тең, диагоналдары бири-бириге барабар, окшош жагы. Бардык бурчтары экөө да тең 90 градус. Бирок айырмасы бар экен, сөзсүз түрдө жактардагы айырмасын эске алабыз. Эми мунун диагоналын кантип табабыз? Мына диагонал. Эми өзүңөр карап көргүлө. А, Б, Д деген тик бурчтуу 3 бурчтук болсо, анда бул жагыбыз формуланы келтирип чыгарганда үйрөнсөк, бул жагыбыз X болсо, бул жагыбыз X болсо. Анда карагыла. АБД тик бурчтуу 3 бурчтук болсо, АБ менен АД катет болот дагы, Д бизде гипотенуза болот. Ал эми гипотенузанын квадраты бизге катеттеринин квадраттарынын суммасыга барабар дейбиз. Ошондо d квадрат барабар 2x квадрат. D'ны тапканыбызда эмнеге барабар болот? D барабар тамыр астында 2x квадрат. Ошондо x квадрат менен квадрат кетет дагы, x тамыр астында 2. Ошондо биздин диагоналыбыз квадраттын диагоналы сөзсүз түрдө барабар болот экен. X тамыр астында 2ге барабар болот экен. Биздин төртбурчтугубуздун акыркы түрү 5-чи түрү трапеция деген түргө келебиз. Трапеция деген эмне? Бул биз трапецияны эмнеге дагы окшотот элек? Грек тилинен алынып, бизче окутургондо тактайча деген түшүнүккө дагы келет. Бул жаңы биз өткөн 4 темадан айырмасы бар. Квадрат, ромб, тик бурчтук. Булардын карама-каршы жактары параллель жана барабар болгон эле. Ал эми биздин акыркы түрүбүз 5-чи түрүбүз бул трапеция деп аталат. Трапеция дегенибиз
Мен азыр чиймесini сызам, аныктап көргүлө. 2, 3 4 бурчтуктан айырмасы эмне? Айырмасын таап көрөбүз. Азыр мен чийген чийме, бул трапеция деп аталат. Айырмасын карайбыз. 4 бурчтуктан айырмасы бар экен. Жаңы мен айтып өткөн темаларда карама-каршы жактары бири-бириге параллель жана барабар болду. Эми мындан карасаңар, бул трапеция деп аталат. Карама-каршы жаткан жактары эки гана жагы параллель, ал эми калган эки жагы параллель эмес. Эмес, жалпы аныктамасын айтканыбызда, силердин көзүңөргө көрүнүп тургандай, эки гана жагы параллель болгон төртбурчтук бул трапеция деп аталат. Ошондо А, Б, С, Д трапеция болсо, кайсы жагы параллель? A'ды жагыбыз менен В, С жагыбыз параллель болуп. Эми ушул эки параллель болгон жагы бизде негиздери деп аталат. A'дыбыз менен В, С'быз эмнеси деп аталат? Негиздери деп аталат. Ал эми параллель эмес болгон эки жагы, параллель эмес дегенибиз барып кандайдыр бир убакытка чейин барып туруп, экөө кесилишип кетет деген жыйынтыкты бергенде бул каптал жактары деп аталат. Ошол каптал жактары карайбыз. А, В жана В, С, Д. Булар каптал жактары деп аталат. Каптал жактары. Эми трапециянын бийиктиги кайсы болот? Албетте, чокусунан бир жагына негизине